Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, чабандоз полбондор! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалакта турабыз. Жапалактан, Дөөлөттөн өзүңүздөр көрүп турган көк бир келишкен жакшы ат сатууга чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Өзүңүздөр байкагандай, Дөөлөт жакшы аттар чыгарат. Бул чыгарылыштагы аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Ат бакканга лайк басып коюңуздар. Эми Дөөлөт маалыматты берсе. Дөөлөт, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиңиз, Асыл ака. Келдик. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Тынч, кудайга шүгүр. Канча жаштагы ат чыгарабыз? Бунун жашы, ака, 5 жаш. 5 жашар. Ооба, асыйга 5 эки асый? Асыйга эки асый. Эки асый. Туяктары таза? Таптаза. Базыктары таза. Ооба, мына видео далилди, ака, мына далил менен чыгарам мына бактычы. Кандайча? Мындай айылынан алдым, айылынан 10та адам кайра сурап калды да аттычы магачы. Өзүнүн айылынан кайра сурап атат атты. Ооба. Алган жериңен. Балам алып берет элем, айылдын жакшы аты эле деп көбү чалды да магачы. Кайра сурашып атат. Ооба, аттын кичине болгону менен, жаны чак болгону менен жүрөгү ток экен да. Кайсы жердин аты? Өзгөн Кеңештин аты. Өзгөндүн Кеңеши. Өзгөндүн Кеңешинин. Мындай бастырчы жөн эле секен. Ошол айылынан кардарлар чыгып атабы? Ооба, кайра эле булак ачканда бар го, ака, ат жетпейт экен аткачы. Мына атты көрүңүздөр. Аттын тезин издегендерге мына айылынан кардарлар чыкты деди, туугандар. Аттын ошондо породасы кандай болду, Дөөлөт? Кыргыз жылкы, карабайыр. Карабайыр, кыргыз жылкы. Ооба. Мына кабактарын көрүңүздөр. Бою канча чыгат? Бою таза, 1.50 өлчөп алыпсың. Туяктары таза. Таптаза. 50, бою 1.50. Кличка кандай болду? Кличкасы Тапанча деп койдум. Таппанча. Мына атты көрүңүздөр. Ат өтө курчак. Карабайыр. Бой ошондо жашы точно канча азыр? 5 жаш. 5 жаш. Эки асый. Асыйга эки асый. Асыйга эки асый. Теке улакта чабылган бекен бул? Така улак ушу торбого деле өзүнүн алы жетишинче любой жерге барат экен. Ат кайтпайт? Жок, өшүм кайтыш жок экен аттачы. Атта кайтыш жок. Кайтыш жок атта. Мына атты көрүңүздөр, туугандар. Таппанча жакса байланышасыздар. Баягы ала тургандарга далилдери мененби чабылып? Ооба, келип болсо жайлоо улакка барып чабам, көрсүн аттычы. Аттын үйүрү кандай экен, үйүрү эми? Үйүргө койбоптур атты. Үйүргө коюлбаптыр. Ооба. Иши дегендей. Иши дагы бар экен аттын. Иши дагы. Ооба. Аттын мындай зардаларын көрсөтчү азыр. Тобула жайлоо улак деп калдың, чапса болобу атты? Атты чапса болот ал ушул күндөчү. Ушул күндө чапса болот? Болот. Буроолорун дагы көрсөтүп берет экен, туугандар. Мына жакшы баада чыгарам деди. Сиздер менен тапанчанын баасын угабыз. Секин. Мына кайтпаган ат экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Аңды дөңдү карабайбы? Ат тоо жүрөкпү? Ат тоо жүрөкпү? Жүрөгү бүтүнбү аттын? Жок, тоосу, жүрөгү тоо да. Ат кайтпайт. Тени башына жооп бересиң буюрса. Полныйна жооп берем. Келип көрүп ала берет. Ооба. Ат жакса. Полныйын көрсүн, аттын санеттерин тартып коюң. Үстүлөрү кандай аттын? Аттын үстү ток өтө. 05, 18дей, 19дей, эмне табыр? 18 ака. 18. Мына бастырчы эми. Мына үстүлөрүнүн алдынан, артынан караңыздар. Тапанчанын баасын айтчы эми. Баасын жакын коем. Ака, 2800гө коем. 2800 доллар. Талаша турган баада буюрса. Кайсы номерлер менен байланышат? 0553. +996 553 90 0705. 0705 номери менен байланышасыздар, туугандар. Дөөлөттүн таппанчасы эфирде болду. Лайк басып коюңуздар.